Жылдыгына арналган эл аралык айтышта Мамел Исраилов 44 упай, Элиман Келдибеков 39 упай топтошту. Ал эми айтышты таланттуу төкмө акын Азамат Болгонбаев жана казак акыны Алтынгүл Касымбекова улантышты. Ассалому алейкум даң, агайын, кыргыз калкыбыз. Амандашып баштамак абал таң калган наркыбыз. Калпып алып үстүнөн кыргыз каймагын сактайт калкыбыз. Балдарын асман туу кылып, байрагын сактайт калкыбыз. Жан дүйнөнү жылыткан жарыгын сактайт калкыбыз. Кара жаак жез таңдай калыгын сактайт калкыбыз. Калык акындын шакиртиң эже, бул Ашыралынын жалгызы. Канча келди кыргызкан эже, казактардын аргызы. Ыр кезегин берейин андан Ыраймалынын балдызы. Әуде. Алла деп сөзді бастайын, сөзімнің жиып нәрлісін. Ортаңызға тастайын, таңдап ал өзің балдысын. Халық бабаның тойында халқымның алсам алғысын. Сүйсініп қарттар жырыма, сүйініп сәби қалғысын. Ұл өсірген нар мүсін, қыз өсірген тал мүсін. Алатаудай айбыны ағаларым бармысың? Ақ ұлпадай жаулығы аналарым бармысың? Алладан соң сыйынар жамағат жұртым армысың? Халықтай бабам өтіпті, сөз саптайтын көшелі. Толқындай сөзді тоғытқан Тоқтағұлдар кешегі. Ойлы сөздің шебері Османқұл бабам деседі. Біздерге жеткен аңыз боп, Бегімай мен Раймалы болмаса да некелі. Естебестей ағамның туып өскен мекені. Әшірәлі атамның жырғып өткен мекені. Қырандар шыққан ұяға, қырандар ғана өседі. Құлақпен бұрын естушем, көзіммен көрдім, мінекей осы да маған жетеді. Дәмменен таттым тұзыңнан, менің де бағым беселі. Халыққа арнап өткізген азаматжан тойың бар. Жеңіліп жатсаң ежеңнен ер жүректі мойындар. Алыстан келген конак деп сыйлайтын да жайың бар. Балдызына раймалының не істейтін ойың бар? Жараткан ымыр берген көдөнүмө ырдасын деп жатпайбы Теңир мени. Бөрүбайым баш кылып, казак боорлор жайлаймын деп келиптир келиндери. Эркелеген баламын кыргыздарда, коштоп турсун эжеке кебим мени. Казактарга бараткан посторуңар өзүңүздөй чоң болсун пейилдериң, ай ей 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 ей. Айткан сөзүң балаңа белем болсун, айткан оюң кыргызга терең болсун. Эркелеген баламын кыргыздарда, ал менин эжекем, жеңем болсун. Дарбазаңар арык эмес каримадай, кыргыздар баратканда кенен болсун, ай ей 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 ей. Алтын күл кыргыздарга жагып калган акын экен, Тараздан багыт салган. Байыркы Жамбыл атаң тойлорунда бабабыз улуң акын калык барган. Казактар калыктан бата сурап, каймагынан окшойткон алып калган, ай ей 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 ей. Баш ийбе бул өмүрдүн арманына, туш келип кыргыздардын балдарына. Сыйын көрүп жатасыз кыргыздардын, карап көрсөң эжеке жан жагыңа. Тага келген жылдызды маңдайыңа, кыргыздан тага кеткин таңдайыңа, ай ей ей ей. Алтын күл ай жылдыздай жансын бүгүн, шекер өрөң оозунан тамсын бүгүн. Алтын күл ырдайт экен кыргызда деп, Ала Тоонун кумары кансын бүгүн. Анда эмесе кезекти берейинчи, өзү каргыз түбү, өзү казак, түбү кыргыз алтын күлүм, ай ей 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 ей. Чоң кыз деп теги айтыста жигиттин бәрі жылдайтар. Әңгіме болып қалды ғой айтыс сайын бізге айтар. Домалақ ене сияқты деп мен секілді қызды айтар. Пошымымда батырлықы, тілім менің ақындықы деп қалмағын Қазақстаннан шауып келген бір байтал. Көзіңді ашып қарағын, алдыңда сенің қыз сайқал. Дәу қыз деп отыр бұл мені, болғаннан соң домалақ. Қарамайды өзіне азаматым да домалап. Толған кезде толықсып, айдың да жүзі домалақ. Шапағын күнде шашатын, күннің де жүзі домалақ. Арулар тағып жүретін, таза моншақта домалақ. Өзің басып жүретін, жердің жүзі де домалақ. Ұрпағыңды көбейтер, ана құрсағы домалақ. Шат-шадыман қылатын, баланың шары домалақ. Домалақтар қадірін білмесеңіз обалақ. Еще час назад жена жаловалась на боль. Она не могла ходить, бегать, прыгать. Я был уверен в победе. Однако... Благодаря концентрированной силе, Вольтарен глубоко проникает к источнику боли, не только быстро снимая симптом, но и устраняя основную причину боли – воспаление. Лечебное действие уже через час. Вольтарен. Свобода движения. Когда эксперт Клея сказала, что перхоть у меня больше не появится, я ответила: неужели? И она предложила мне пройти этот ультрасовременный тест на состояние кожи головы. О боже, что это? Это моя кожа головы. Сухость кожи головы часто приводит к перхоти. Попробуйте Клея с комплексом Нутриум 10. Он глубоко питает кожу головы, предотвращая основную причину перхоти. Клея работает. Вот доказательство. Клея питает кожу головы. Ноль перхоти. Невероятная семья Дэнни! Какая прелесть! Смотри, наш медовый месяц! Ух ты! До сих пор ощущаю запах зеленого чая и жасмина. Дорогой, нет, это новый Дэнни. Новый Дэнни 2 в 1 с настоящими эфирными маслами дарит восхитительный аромат зеленого чая и жасмина. Такой же чудесный, как наш медовый месяц. Умная мама! Умные мамы выбирают новый Дэнни для блестящей белизны и превосходного аромата. Дээрлик бардык оорулар дароо эле сезилет. Бирок боор гана коркунучтуу оорugачылдык майын өзүн сездирбейт. Туура эмес тамактануу, начар экология, токсиндер, спирт ичкиликтери жана аз кыймылдуу жашоо мүнөзү боор ооруларына алып келиши мүмкүн. Эссенциали Форте М боор клеткаларына тизилип жайгашып, аларды калыбына келтирип жана абалды жакшырта турган жогорку даражада тазалоочу ИПЛ фосфолипидтеринен турат. Эссенциали Форте М. 2 капсула бир күндө 3 жолу. Санофи, Франция. В Кыргызстане более 133 тысяч людей с ограниченными возможностями. У них есть права и потенциальные возможности, чтобы быть экономически активными. Доступное профессионально-техническое образование с благоприятными условиями обучения для людей с ограниченными возможностями, наряду с положительным отношением семьи и общества, могут обеспечить их включение. Включение возможно. Присоединяйся к нам. Жанды кыйнаган кургак жөтөл улам-улам тамакты төрүктүрөт. Синекот биринчи эле колдонгондо токтобогон кургак жөтөлдү токтотот. Өзүңүзгө жана жакындарыңыздарга тынчтык бергиле. Синекот кургак жөтөлгө каршы күчтүү каражат. Коомдук биринчи канал тартуулайт. Сулейман. Жакында. Башкы демөөрчү Элдик лотерея. Элдик лотерея. Ойноп жаша. Көрсөтүүнүн демөөрчүсү Секрет ширеси. Көрсөтүүнүн демөөрчүсү Акбар чайы. Кылымга аты дал келген кызыктуу оюн «Сармерден». Жашоого аты дал келген жаштардын оюну «Сармерден». Урматтуу телекөрүүчүлөр, Коомдук телерадио берүү корпорациясынын «Кыз жигит Сармерден» көрсөтүүсүнүн баардык айлампасынын сапаттуу дисктери сатыкка чыкты. Сатып алууну каалагандар төмөнкү дарекке кайрылсаңыздар болот: Жаш гвардия бульвары 59. Сурап билүү үчүн телефондор: 0555 00 16 60, 0312 65 20 82 жана 558 55 56 86. Сен Ысык Көл, а мен болсо Байкал дейсиз. Азаматтан ташталдың аркан дейсиз. Кыргыздардын төрүндөң акпак ак калпактуу, кыйла жомок ырдап жансам дейсиз. Дымагыңыз күчтүү экен ал, эжеке, өзүңдү өзүң ал бүгүн сайкал дейсиз. Арга барбың, эжекең ырдабаска, аял затын кадырлап сыйлабаска. Казактардан эмне бар кайра, эжеке? Калып кал кыргыздагы бир манаскаң, ай ей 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 ей. Азаматтын маселесин өтсө кенен, кыялың кыргыздарга жетсе деген. Айтыш деген ушундай бир сахнада алтындарын сөздөрдүн өкчө деген. Кыргызга калып калсаң сайкал болуп, байыңыз кантер экен көкчө деген, ай ей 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 ей. Домалактай балагаң бардым дейсиз, домалак асмандагың аймын дейсиз. Домалак асмандагы күн сыяктуу, сиз бүгүн жарык болуп жандым дейсиз. Кыргыздарга келгенде бул айтышка кумарынан өнөрдүң кандым дейсиз. Көкчөңүзгө салам айт, Тараздагы Эрманаска кыргызда калдым дейсиз, ай ей. Эй, баракелде. Убакыт бүтүп баратат. Акындардын ырдаткан алкын болот, ак калпак элден ала тоодой баркың болот. Майрадай эжекем болгон кыргыздарда дал ошонун өзүндөй даңкың болот. Атың эле алтын эмес ал, эжеке, буйруса затың дагың алтын болот. Э, баракелде. Камманастын жубайы тажиктеги Каныкей Айчүрөктөр абысын болот, ай ей. Э, баракелде. Сөз эмес бекен. Чоң рахмат. Деп кояды бул маған, Кыргызстанда каласың. Ұсынып маған отыр ғой ер тұлғалы Манасын. Бес балам бар азамат, өзіммен бірге келеді, оны қайтып бағасың. Баракелде. Сондықтан бұл ұмытпасын біздің үйдегі ағасын. Анау мынауға тимеймін, мен келсем өзің аласың. Е, баракелде. Сөз емес бекен. Баракелде, кол чабуулар. Ал ырас, башка жагын карабагын, сары майда эзилип кара жаным. Калык ата көп бала баккан дешет, а мен тукумуң андан көп багаламын. Балдар көп үйүбүздө бапыраган, ак боз үйлүү үй тигип тоо баралык. Ошол балдар алмага чоро болсун, душман келсе маңдайлап жоо баралык. Пейли түс экелди жакындатып, экиң элгең ырырдап соо баралык. Ал семнең алат деген ушул экен, жашай беребиз да эжеке домаланып ай. Кол чабуулар. Сөз эмес бекен? Ал ырас азаматтын жанашканы, айткан сөздөн азамат адашпады. Назарбаев агағаң айта бергин, ал жагынан азамат жанашпады. Себиңизге берерде кыргыздарга, чек араның алып салсын тарастагың ай. Баракелде. Баракелде, сөз эмес бекен? Азамат. Кулак салгын сөзүмдүн жарымына, ал азамат ыр сөздү дарымына. Жакшы адамдын жубайы болсоң эгер, жете көр дал ошонун кадырына. Кыргыздарга атайын келген кезде, мен дагы суу себейин тамырыңа. Чек ара жок өтөлү шыпшыр эле, барган кезде күйөлөп айылыңа. Алтын күл азаматтар дастан дешип, ыр берметин кыргыз да чачкан дешип, ошентип биз тарыхта калалычы, үйлөнүп чек араның ачкан дешип. Баракелде, баракелде, чоң рахмат, чоң рахмат. Алтын күл айым, кыска кайрыңыз, кыска кайрыңыз. Ашылсын екі елдің бек арасы, қосылсын қазақ қырғыз екі арасы. Мемлекеттің шаруам жоқ чек арасында, болмайды махаббаттың шекарасы. Сөз айтпаймын бұл жерде анық бөтен, өзімнің сүрлеуімді салып кетем. Маңдайдағы шоқ жұлдыз секілденіп, қырғыздың аспанында жанып кетем. Сен мені бүгін әбден көріп алшы, құйрықты жұлдыздай ертең ағып кетем. Мынандай тым әдемі сөздерден соң халқым ау айтыңдаршы, нағып кетем. Дәл бүгін мен, азамат, алып қалғын, болмаса ертең сені алып кетем. Баракелде. Көз салып бул кыргыздын баласына, көйкөлү бул ыңырдын санатына, ачуу басарда киргизип койбосо экен, көп убакыт бере көр аяшыңа. Кыргыздарда кымбат деп билинип кой, улуу сөздүн төрүндөн илинип кой. Мен деген кыргыздардын баласымын, анатай кайнатаңа жүгүнүп кояй, эй, эй, эй. Чоң рахмат. Азамат Болгонбаев, Алтынкүл Касымбекова. Айтысты көрдім, ағайын, ортаңда жүріп бүгін шын тұруым шарт емес шығар менің, отырып аға жүгіндім. Баракелде, чоң рахмат. Чоң рахмат. Тұлпарды болмай тұсап қаған, әріні болмай ұсақтаған. Азамат бауырым, аман болшы, маңдайыңнан бір иіскеп құшақ қалам. Баракелде, құшақта қал. Азамат Болгонбаев, Касымбекова Алтынкүл, кол чабуулар. Кол чабуулар менен уландыңыздар. Эң мыкты айтыш көрсөткөн Азамат Болгонбаев, Алтынкүл Касымбекова. Айланайын калайык, айта турчу кебим келди. Сүйүнчү айлыбызга 5 балалуу келин келди.